Барбы бирөө жарым? 76тан 10 литр куюп берип коюңузчу. Колонка. Түшүнбөй калдым. 76тан 10 литр. Кандай? Ассалам алейкум. Иштеп атпы заправка? Иштеп атат, бирок Эй! мен 93төн 10 литр берип койчу. А, акцияңар дагы башталдыбы? Уккам аны баягы күнү. Анда ошол 10 литрди до конца коер, анан талонду отдельно сатып алам, мейлиби? Жигит, ой, дос, кечирип коесуң, неме, кайрылып коесуңбу? Мен түшүнө албай атам, дагы угулбай да атат. Анын үстүнө тиги неме, айтып койчу, 10 литр куюп берип койсун мага дагы, э? Сагабы, кайсыдан? 76тан, 76. Э, мунуга 76тан 10 литр берип койчу. Эй, ай, бери келсең, кайра түшүнбөй калдым. Сен айтып койчу мага, эмне деп эле атат? Азыр эле айттым. Жок, түшүнбөй калып атпаймынбы. Э, мунуга 76тан берип коесуң, мунун безилетпей. Э, маныңарды мен каяктан билейин аны? Урушуп атат го бу сени, жини келип. Сени урушуп атат, мени урушмак болот, сени. Кандай калла иштебеген гаңгыраган неме мунуң дейт. Мени урушуп атабы? Ооба. Эмнеге? Кандай калла иштебеген гаңгыраган неме? Мен ага айттым го, чап тамандагы жашыл колонканын тагында турган көк кнопканы эз дедим го дейт. Жок, азыр сага деле түшүнгөн жокмун. Жок, мен кечирип коесуң ушу. Жок, каяктан болосуң? Ошко бияка командировка келдим эле, өзүм Нарындан болом да. Каяктан? Нарын жактан болом да. Аркалыкмын. Коңкобаймын дебейсиңби? Ошо бияка келген эле кыйналып бүттүм, сарттардын сөзүн түшүнбөй эле кыйналып эле. Жок, туура эле, силерди ушинтип коет го, мисалы үчүн, бизди сарттар деп коет, анан силерди аркалыктар деп коет го. Ошто өзбек кыргыз тополоң болуп атса, эки нарынды олтуруп алып сүйлөшүп ататмыш бирөөсү. Э, Ошто тополоң болуп атыптыр го, эмне болуп атыптыр десе, экинчиси, сарттар менен өзбектер урушуп атыптыр деп коетмуш. Жок, чын, анткени Бул силерчи мындай да, мындай, мына жашыл Тынар, эс деп мындай да, атпайбы? Силер жакта негизи баягы өзбектин туугандарынын сөзүн кошуп сүйлөй бересиңер го, ошон үчүн биз жакта ошентип баягы Оштон десе эле баягы ошо сарттар менен кошо сүйлөшкөн кылган, ошентип айта берет. Баягы Жок, ал кемчилдигибиз бар, менде деле. Нарындачы, Нарында. Бирөө комокко келип, кызуу экен го. 100 грамм арак куюп койчу десе, ар жактан эженин үнү чыгып атат экен. Ай, мас болуп калыпсың, эмне кыласың 100 грамм аракты десе, ой, Ошто уруш чыгып атыптыр, барып келейинчи. Э, алдыгы кебетең менен деги эле киши тааныбай калыпсың, ал жерде же кыргызын же өзбегин айырмасын билбесең, сенде эмне бар десе, берип мынтип коет дейт. А мага баары бир ошол жактын баары эле мен үчүн сарт деп коет дейт анан. Эми сен таарынбайсың го, просто тил Жок, туура эле, маселеси туура эле. боюнчачы мына. Ооба, мына, Баке. Азыр Баткенден келатам. Баткенден келатам. Баткенден бери келатам, же бирөөдөн бирдеке сурай албайм, же заправка кыла албайм, же тамак иче албайм. Баткендиктердин тилин бир кызыктай сүйлөйт экен. Эмне дейт бирөө? Бирдекеде өтүп баратсам, сурайын десем, бирөө бирөөнө кыйкырып аткан экен, сөзүн угуп алып эле сурагым келбей калды да. Эмне дейт? Бирөө бирөөсүн карап кыйкырып атыптыр. Эй! Эчки бедени жебейт дебедим беде. А, десе, эчки бедени жебейт дебедим эле. А, шо деди деп эле бирдек. Мен түшүнбөй калдым. А, бөлөк жакка келип алган окшойм. Сен сүйлөгөн, сен ырдаганын укпапсың алардын. Ырдаганы? Оо! Айбек Карымовдун бир ырын ырдап алыптыр. Жазда келем дедиң эди, жазда неге кебедиң? Күздө келем дедиң эди, күздө неге кебедиң, а дейт. Сен сүйлөгөн ай да. Жок, мен баткендиктердин ырдаганын уккан жок, мен ноокаттыктардын ырдаганын уктум. Эмне деп? Ичкиликтер, алар дагы бөлөкчө сүйлөшөт ырдаганда. Эмне, Оштон түшкөн сүрөттү неме кылгансың, Ошто түшкөн сүрөтүм дале янымда деп эле. Жок, туура эле. Бизде, жок, мен деле айтып жүрөм, мисалы үчүн, жердештеримечи, ушул өзүбүздүн кыргыз тилинде эле сүйлөйлү, ушаякта, мыякта, тагида, үстүдө дегенди коюп эле, мындай эле сүйлөйлү деп айтып эле жүрөм мен деле. Эми ошого көнүп калсам, эмне кылайын эми? Же бул ошо айтып атам да, эми кыргызда ыр жакшынакай, бөлөкчө эле, таза чыгат го. Мисалы, мына. Кандай? Айылдын ары жагынан алмалуу колхоз багынан колума кызыл гүл алып жолуккан күндө эле сагынам. Тоодо өскөнбүз да, мындай кенен, таза, мындай түшүнүктүү да. Алмалуу колхоз багынан эми колхоз боюнча калып кетсеңер, ошону ырдайсыңар да, эмне кылайлы анан? Эми ошентсе да, таза кыргызча сүйлөп атабыз да. Ошко келип туруп, тамак ичейин деп кафеге кире калсам, эми сениям мениям дей бересиңер го мына негизи. Кафеге кирсең эле, сениям мениям эле дей бересиңер. Жок, туура эмес ошо, мен деле айтып жүрөм, туура эмес, ооба. Эми сен дагы, мен дагы деп койсо болот да, туурабы? Ооба, туура эмес, ооба. Кафеге кирип тамак ичейин десем эле, бир кыз келди. Эмне тамагың бар десем эле, маңдайыма келип алып эле: «Ай, шорпам бар, лагманам бар, шашлыгам бар», — дейт. Анан эми болгон тамакты айтат да, анан эмне кылсын анан? Эми болгон тамакты айтканда, анан биз мындай туурама туура түшүнүп атпайбызбы, беркисин бөлүп угуп атпайбызбы бизчи? А мен айттым: «Эми шорпосун алып келип бер, анан беркисин жөн эле кой», — дедим. Эми шорпого адам тоебу, бергисин эле жеп ала бербейсиңби анан? Жок, эми жок, сен бергизсем туура эмес түшүнбөң, мындай эми мантыны деле, шашлыкты деле жеп ала бербейсизби деп атам да эми. Жок, эми жеп көрбөсөм каяктан, жок. Жок, көнүп кетесиң бир эки жегенден кийин. Жок, бул эмичи, бул ачуу чындык. Туура эле, туура эле, туура эле. Биздин кулагыбызга ошол нерсе бөлөкчө угулат, бөлөкчө угулат да. Ошон үчүн жакшы көрөсүңбү, жаман көрөсүңбү деп айтып аттым да. Анан кийин мына дагы бирөөсүнө кире калсам, тамак ичейин деп кире калсам эле, мынтет: «Аке, мине берейинби?» — деди. А кафеге киргенде мейли дебейсиңби анан, кузук? Анда эмнеге кирдиң анан? Жок, мен түшүнгөн жокмун да, көрсөм, меню берейинби деген сөз экен да алчы, туурабы? Анан кирсем: «Аке, мине берейинби?» — деди. Анан мен өзүбүзчө түшүнүп: «Чоң кыз, мен сени көтөрө албайм», — дедим. Жок, эми мындай. Кичине тамак берип коюп минсең, анан сразу эшиктен кирип алсам эле, мине бересиң. Тамак жагына келгенде го, эми силер, айнанайын, нарындыктар, эми деги эт көргөнсүңөрбү силер? Эми Нарындыктар этти ушундай жей баштаган экенсиңер, байкуш нарында карыштылар силерди көрүп, неудобный болуп, чөп жей баштаптыр уже. Жок, мен деле көрүп калдым, баягы Токтогулда эки карышкыр балык жеп отурган экен. Силерге эмне болду десем, ошо Нарын жактан келатабыз деп. Мына кафе демекчи, пока эмеске бирден айтайын, а мына өзүңүз тийишип атасыз, мен жөн эле турам, туурабы? Силердики делечи, силердики деле. Мисалы үчүн, мен кайындарыма көп каттайм да, кайын журтума, ошол жака күйөө бала болом го, силер жака түшкөм. Бир жолу гастролго кетип атсам, айтып калды: «Долон деген ашуунун түбүнө барсаң, ошол жерде кафелер бар, тамак ичип аласың», — деди. Макул, анан түн жарымда бар, анан Долондун түбүнө токтодум, ошол жерден кафелерден тамактанып алайын деп. Машинадан түшүп карасам, поезд токтоп турат. Поезд? Биз жакта поезд жок го. Нарында поезд жол жок эле, бул каяктан келген поезд деп коем. Көрсө, катар вагондорду коюп, ага кафе кылып алыпсың. Бизде Ош, Жалал Абадта вагонду коюп алып, вулканизация кылат, ал жерде ат такалайт. Мына биздин кафелерди көрсөңүз, чоң кылып, актап, сыртап, светтерди коюп, анан жанагы Меню деген нерсени кагазга кылып, сыртын пленка менен жабыштырып, сонун кылып келип колуңарга берет, меню көрдүңүз. Жок, аягынан эч эмеси жок, жакшы, сонун жасап коюшат. Силердин менюңар кызык экен. Ошол вагонуңардын алдына токтосом, менюңарды фанерага жазып, сыртка коюп коет экенсиңер чоң кылып. Эмне тамак бар экен деп келип, мынтип карасам, фанерага чоң кылып жазып коесуңар «кафе» деп туруп, анан алдына лагман, шорпо, балык, куурдак, эмгидеси, солярка, ходовые запчасти дейт. Бизде неме, бизде два в одном. Ошондой экен. Кафе менен эме бир да. Анан бир убакта кирдим дагы, официантканы айтып койгулачы десем, 40 мүнөт жок болуп кетти. Обурсан трак этип эшик ачылып, эки бети кыпкызыл бир кыз чыкты, бир колунда пияз, бир колуна гүлүштүр көтөрүп алып. Официант да. Карындашым, мага тамак берип койсом, азыр мына гүлүштүрдү салып берип коеюн деп чыгып кетти эшикке. Жарым сааттан кийин колум май боюнча келди дагы, эмне тамак жейсиз деди. Анан көнгөн адат боюнча, бизге, мага лагман алып келип берчи десем, макул деп кирип кетти дагы, жарым сааттан кийин алып келип, манту көтөрүп алып келип коюп койду алдыма. Таң калып калдым, эмне эле булар да мантыны лагман деп коебу деп коем. Анан айттым, карындашым, мен лагман заказ бердим, манты берсем, лагман албай атып манты жей бербейсиңби дейт. Эми болгонун берип атат да, эми болгону. Деди эле, айттым, жок, карындашым, мен лагман заказ кылдым десем, лагман албай атып мантыны жей бер, кечегеден калган манты бүгүн калса ачып калат дейт анан ордуна. Вот эми ачып калганча сени жеп кетсин деп атат эми, жакшы да. Ысырап болбосун деп атат. Десе, нары жакта апасы турган экен, ошол бирдеме дейт болуш керек десем, апасы туруп алып, эй кызым, бер, иттер жегенден көрө артисттер жеп кетсин дейт. Эми чынын айтканда, тамак эме лагман, лагманды сен бизден бекер сурапсың да эми. Лагманды да башкача чоёт экенсиң. Бизде мына Оштун лагманын жеп жүрөсүз, э? Кандай сонун чоёт, а? Жок, жакшы чоёт лагман. Ип-ичке кылып. Көрдүм, мындай мына жерден өйдө жылаңач туруп алып, мындай чоюп келип туруп, денесине мындай тап тап этип тийгизип, мындай чоюп, бияка чоюп, бияка чоюп, бияка чоюп, мына туруп. Ыргытканда тарелкаң эле түшөт. Жакшы, красиво. Бизде эми чоёт десе, биз эми аркалыктар туурама туура түшүнүп алабыз да. Ар жагынан бирөө кармап, бир жагынан бирөө кармап, мындай чоюп коет да. Антип чойсоңор да мейли. Анан лагманыңардын камыры мындай бар экен. Силер мынтип чойбой эле, жөн эле кармап кармап эле таштап коет окшойсуңар. Эй. Сенчи. Камырды оозума салып алып соруп атсам, камыр болуп келет эле, поп жарылып унга айланып кетти мына жак. Тулар сенчи. Тегерменден чыккан тышканга окшоп. Сен анда лагман жебепсиң. Ал пирожки. Айланайын. Силердин пирожкиңер ошончо болсо, эме лагманыңар ошончо болсо, анан пирожкиңер кандай болду экен дейм да. Пирожкини экөө эки жагынан кармап туруп, анан бирөөң башынан жеп баштайсыңар дейм. Бизде пирожкини көтөрүп алып жеп жүрө берет да. Анан эми силерде чын айтыш керек, соода кыла албайсыз. Эми соода кыла албайсыз. Сооданы соодадай кылыш керек. Анан ошон үчүн жана көчөгө жазып койгон себебибиз, эми ошол бар экенин билсин деп жазып коебуз. Ама силерде болсо соода кылыштын жолун билет экен. Ошто бир жолу кетип атсам, мындай эле көчөдө кетип атсам, жанымда бирөө кошо ээчип кетип атат, анан түшүнбөй калдым. Мындай карасам жанымда, мындай карасам мени карап туруп, шорпо лагман, чозмо лагман, любой лагман деп кошо кетип атат да. Токтоп түшүнбөй токтоп карасам, наркы өстө деп коет. Берки өйүстөн тосуп алат экен да. Жок, соода кылыш жагынан биз андай эме жок да. Сооданы билиш керек. Эми мындай деп, мына соода кылган адам саткан товарынын жанында отуруш керек, туурабы? Ооба. Силерди мына Ошко барганыңызда кандай соода кылат, а? Мына өрүк сатып атса, шабдолу сатып атса, мисалы шабдолу сатып атса, ака, мына меникин жең, меникин жең дейт, туурабы? Меникин жеп көрүң болбосо дейт. Арчып алып келип, мына экен меники ширин деп, оозуна алып чайнап чайнап туруп, ичмесеңиз, мына деп оозуңузга салып бересиз. Жок, базар жок. Быйыл жайында көлгө барып калып, эс алганы. Жол боюна чакага көп кылып өрүк терип коюп коюптур. Кызым өрүк жейм деп калганын, макулдан өрүк алып берейин десем, түшсөм, ээси жок. Э, өрүк кимден деп жарым саат турдум ошол жерде. Силер терип жолдун боюна коюп коюп, өзүңөр о бактын аркы башына барып, ошол жерде нарда ойноп отура берет экенсиңер. Соода кылганда эми чын айтам, эми соода кылыштын жайын айтып атпаймынбы, кийин үйрөндүк. Эмес, силер бияка келгенде үйрөндүк да. А так Соодалашканды бизде катырат. Биякта эки оштук сүйлөшүп атат дейт. Бирөө бирөөнө мынтип коет дейт: «Эй, мынау Бишкекке чүйлүктөр менен аркалыктар көбөйүп кетиптир э», — деп коет дейт. Анан азырындай биякта сооданы, бизде сооданы катырат, а байкайсызбы, көрүп эле жүрөсүз, сонун соода кылат. Мына көрдүм мен, өзгөчө силер соода десе эле любой нерсени соодага айландырып алат экенсиңер да. Куудага барсаң деле, бир жака барсаң деле соода кылып ийет экенсиңер да мына. Же маягы туура эмес. Бирок куда тосуп алып, бир машина толтура куда келсе, тосуп алып, кечинде сыйлап жаткырып коюп, эми эртең менен тургандан кийин жолугалы, эс алгыла деп коюп, эртең менен турса эле эч кимиси жок дейт. Түшүнбөй калыптыр. Эмне, кудалар таарынып кетип калды десе, саат 11де келип калышты бир машина толтура. Кайра чочуп кетип: «Ой, эмне, кудалар, каяка кеттиңер, эмне таарынып калдыңарбы?» — десе, «Ой, эмнеге таарынмак элек, эртең менен Дордойго барып эки иштен бир иш товар ала келдик элек», — деп коет дейт. Эми кудага келет да, товар ала келбей эле жөн эле кетсеңер. Эми бир жерге күйөө бала болуп барып калсак эле, бир салтыңар бар экен, кемпир өлдү деген. Туура эмес, билем, туура эмес, ооба, билем. Барсак эле кемпир өлдү деди эле, настроение түшүп калды. Блин, тойго келсек, кемпир өлүп калган турбайбы. Босогодо өлүп калыптыр да, өлгөндө дачы кире беришти. Аңгыча эле скорый чакыртып калсак эле, бирөө айтты: «Эй, жок, бул салт, азыр тирилет», — деп туруп, 100 сомду берди эле, баягы кемпир шарт сальто атып туруп кетип калса болобу. Сооданы эшиктен баштады да, сразу ичине кирип отурганда эле. Андан кийин дагы бирөөсү кирди дагы, түтүн сатып кетти. Мына андан анан айландырып туруп эле. Ысырыктагандыр да арчасы. Жок, арча деген эми биз жакта Нарында тоодон түшкөн арчанын жыты бөлөк. Тиги че то арча эмес да, по моему. Ушу тойго келиптир бирөөлөр, куда келиптир десе эле, бизнес кылайын деп көчөдө келатып эле, арыктын жээгинен чөп үзө келсе керек мындайынан келип туруп. Бака, салт жагынан чыны туура эле айттыңыз, муну туура эмес. Мен деле айтып жүрөм, эми тойго келип өлбөй эле коебу, кемпир, башка салт эле кыла бергиле деп туугандарыма айтып эле жүрөм. Болбосо эмне кылайын эми силерде? Эми жакшы сыйлайт экенсиңер, тамак ашты да жакшы сыйлайсыңар, базар жок, баары түрлүү түрлүү тамактарды коет экенсиңер. Мына бизди айтып атасың, эт жей берет. Мына эт тартканыңарды айтайын, нарындыктар көлдүктөрдөй, таластыктардай кылып эт тартсаңар болбойбу. Силерге конокко барсаң, эти ышылып калат экенсиңер да, сөөгүн тартат экенсиңер мондагылардын. Сөөк эмес, ал устукан. Койчу, айнана. Ой, силерге деле конокко барып калсаң, ашты коюп туруп, үстүнө үч жумуртка коюп коет экенсиң. Анан үчөөбүз жеп алып, калганыбыз карап отурабыз го муну. Между прочим, ал жумуртка караганда устукан. Эми сенин устуканыңа караганда жумурткага кичине тиш өтүп атпайбы адамдын, айнана. Ал жумуртканы карап отура бербей, аны мындай кылып бүтүн бүтүн жебейт, аны кесип мындай кылып жейт. Бүтүн боюнча жеп алып, анан аркаңардан чөжө башпак басын отуруп. Жок, же мен, биз эми көнгөн боюнча баягы этти күтөт экенбиз да. Үч жумуртка болуп калса, үчөөнү жеп коюп, бири бирибизди карап отурабыз, качан эт келет экен депчи. Ушу жумурткага эле мынча жакын экенсиңер, билбейм. Бир эки дос келип, бияка келип, Оштон келген го, народныйга кирип, жумуртканы көрүп калыптыр да: «Төрт тукум бересизби?» — дептир да. Десе, магазиндеги кыз түшүнбөй: «Это не тукум, это яйца», — десе, тиги жанындагы досун карап: «Э, Абдырайым, мунун яйцасы тукумга яман окшош экен а», — деп коет дейт. Баке, өзүңүз тийишип атасыз, айтып коеюн. Жок, тийишкен жокмун, просто сен Айта берейин мен деле. Мына салт боюнча алып келгенде силерди деле жайнанайын. Эмне, нарындыктар арактан атаңар өлгөнбү, эмне беле? Жок, сен. Сен атасын эле аз эле айтып атасың сен. Бизде атасы, апасы, соседи өлгөн. Чогуу оптом өлгөн да. Чогуу ичип атып өлгөн да. Айланайын, аракты ушундай ичет экенсиңер эми, айланайын. Чын, мен ошол жагынан көп айтам. Уят болуп жүрөм көп жерден. Уят эми аны. Айланайын, өлүүңөр менен тоюңарды айырмалаш кыйын экен силердики. Тойдо деле, өлгөндө деле эки эле нерседен айырмаласа болот экен өлгөн менен тойду силерде. Өлгөн жерде сүрөтүн коюп коюп ичет экенсиңер. Той болгон жерде өздөрү живой туруп турат экен, ошол эле экен разница, калган саат. Калган ичеп экен. Кудай тобо кылдым, аракты тамак менен деле иче берет экенсиңер, салат менен деле иче берет экенсиңер, суу менен деле иче берет. Иши жыттанган нерсе болсо, иче беришет. Ооба, мен бир жолу Нарынга кудакка барып, балдар айтып калды: «Барганда ичпе, — деди, — 50 грамм ичсең эле өлдүң, — деди, — өлтүрөт, — деди, — аркасынан кое берип өлтүрөт», — деди эле. Макул деп барып алып отурам, ичпейм десем. Эми ичпей койсо деле болот да негизи. Тырышып тура бердим, ичпейм, ичпейм десем, жанында бир 80ден чыгып калган бир аксакал бар экен. Аксакал айтты: «Баланы кыйнабагыла, эмне ичпеген баланы кайра кайра кыйнап атасыңар», — деди дагы. Кел, балам, менин жашым 82ге чыкты, калган өмүр жашымды сага берейин, эми ушунча куюлуп калыптыр, мунун экөөбүз түгөтүп коелу десе, мен ага ишенип атпаймынбы. Эми 82ден кийин калган жашы кайсы калды дейсиң, мен ага ишенип алып мынан деп туруп, жарымын алышып туруп, жарымын карматып койду. Эми андан кийин албашка болбой калды. Анан өлүп кетсин деп ала берсем, жанагы аксакал: «А, ичет экен, куя бер, Аллаху акбар», — деп чыгып кетти да эчке. Кармалып калдың да. Жөн эле разведчиктерди коюп алып ичет экенсиңер силер. Арактан жадап эртерээк жатып алайын десемчи, шылтоо көп экен силерде арак ичиш үчүнчү. Жатар аяк, уйкулук, эртерээк кутулайын деп чечинип жатып алсаң, башыңа келип алып «тырп этме» дейт. Эми тырп этме деген эми баягы кудага келгенде сыйлап жаткыргандан кийин, төшөккө жаткандан кийин бирөө тырпыйып калсын деп анан берет да ошол. Жок, эми бирөө эле тырп этмени берип койсо болду да. Кайра кайра кирип тырп этме кылышат экен алар. Экинчиси келди эле, мен айттым: «Жок, азыр тырпылдатты, болду», — дедим. Десем, «Аныкы башка, меники башка», — дейт кирип алып анан. Эми туура түшүн да, туура да. Ар ким өзү келип тырпылдатат, анан бирөөнү тырпылдатканда бирөө ыраазы болмок беле. Анын үстүнө сен бир жолу тырпылдатканда тырпыйып жатып кал да. А улам улам баш көтөрө берсең, а муну до конца тырпыйтыш керек экен деп атат да. Анын арды. Сен еще мүрт менен ичпепсиң. Мүрт менен ичкениңден тырп эткениңди билбей калмаксың. Анын арды каяктан билейин? Эртең менен туруп туалетке барып кирип кетип, туалеттен чыксам, таң камал, ушу туалеттен чыгып келатсам, туалеттин астында турат да кармап алып. «Келиң эми, куда, биягы жарк этме», — дейт. Вай. Эми үңүрөйүп чыксаң, жаркылдатып коелу деди да. Баке, туалет демекчичи, улуу сөздө уятчак, ачык эле айтып коеюн бетиңерге эле. Эмнени? Мындай туалетти бир туалеттей кылып салгылачы, айланайын, э. Эмне болду? Көчөдө калдыңбы? Туалетти бир кыстай салат экенсиңер. Төрт жерге төрт казыкты кагат экенсиңер дагы, тегерегине кап тороп коет экенсиңер. Отурат экенсиң ошо каптын ичинде. Мындан биягын көрүнүп, ошо эки жакты карап, ошо ушундай кылып. Жакшы да, мындай шабадада маза кылып. Таза абада отурасың, анан силердикине окшогон көзүң ачып кетишке отура бериш керек. Отурат экенсиң, мындан биягын көрүнүп. Өтүп бараткандарга салам алейкум деп. Көрүп туруп учурашпай койсоң, капа болот экен, карап туруп учурашпай. Учураш эми эркек эркектер менен учурашсаң го жакшы го, анан кээде аялдар менен деле учурашып каласың. Мындай отурсаң, өтүп барат, мынтип коет, «Жакшысыңар» деп коет. Жакшы деп коесуң. Өзүң кандай деп коесуң, ответ. Десең, сени карап, «Өзүң жакшы, өзүң эмне кылып атасың?» деп коет. Отурсаң дагы алик алып өтүп кете бербестен, «Валейкум ассалам, а эмне кылып отурасың?» дейт. Эми сурап коеюн дедим, эми ответ эми унчукпай өтүп кетпей. Оштон селитра алып келдим эле, ошону сатып атам. Дагы бир кызыгычы, каптан дубал кылат экенсиңер да, силерде таар деп коебу, бизде шалча деп коет. Шалчадан эшик коюп коет экен ага. Аныңар катуураак шамал болсо көтөрүлүп кетип, башыңа жабылып калып, снайперге окшоп отурат экенсиңер да. Паранжы жабынган аялга окшоп. Бизде эшик коюп коет, мындай ичинен илип коесуң, бирөө келип тартып, ичинде бирөө бар болсо деп туруп турат. Силерди ушу келе айткандан кийин ушу пайлап турат экенсиң, дагы жакындап калганда кайтарка деп коюш керек. Сен дагы сый болуп кудага баргандан жанагы төртөө сайылган туалетке кирипсиң. Кудага ошентип, бизде кудага барбаган күнү жөн эле кап карматып коет колуна. Мындай подвижный туалет болуп калат да, каалаган жерге барып отура бересиң, оронуп алып. Боке, жанагы туалети жакыныраак кошуналарыңар бар го. Ошолор туалетте жөн отурбай чыгып алып карта ойноп. Сен Аялдарыңарчы, аялдар. Бирөө чачын боётуп келген болсо, туалеттен байкап калып: «Ой, каерден боёттуң? Кел, сүрөткө тартып алайын». Болду эми, мени да айттырган атасың сен дагычы. Жок, айта бериң, ачуу чындыкты бар жок билиш керек да. Ар ким өзүнүн кемчилигин мойнуна алыш керек. Жок, билбейм, эми силерде эшиги бар, чын жакшы эшиги менен салат экенсиңер. Кээ бир жерге, кээ бирөөсүнүн туалетине кирип калсаң, мындай полун кыйгач салып коет экенсиңер, мындай мотоциклдин люлькасында отургансып. Эми жакшы дагы эшик жасап коюпсуңар, ошону кармаган бойдон мындай тайып кетсе, кайра мынтип бутуңду тартып алып, мына мергенчиге окшоп мээлеп отура бересиң да. Негизи туалет салганда жакшы мындай кенен салат экенсиңер, кенен. Анан биз жанагындай оронуп көнүп калган жаныбыз, эми психология ошого көнүп калган да, кенен жерге отура албай кыйналат экенсиң да. Мындай бирөөнүн төркүнүндө отургансып, аңгырап, мындай стадиондун ортосунда отуруп алган кишидей болуп, кызыктай болуп, эки жакты карап, неудобно болуп отурсаң, бир уй сайгактап келип кирип кетсе болобу. Силер кагаздын ордуна таш коюп отурасыңар, чопо. Ошо чопаны алып алып туруп, анан кубалап айландырып жүрүп кубалап чыгасың да сырткачы. Мен билдим эмнеге силер чоң саларыңарды. Эми соода кылып жүрүп, баардык нерсе эконом кылып көнүп калгансыңар, атайын чоң салат экенсиңер да. Себеби кийин туалет толгондо ичин жаап, эме кылып, таза мындай үстүн жаап туруп, анан ичин актап туруп, квартирант киргизип коюп турбайсыңар. Боке, эми туалетти мындай кенен салган жакшы да, айланайын, дубалы менен кичине кирген адам да ошо туалеттин ичинде кичине оңдонуп, үстү башын түздөп, анан чыгып кетет. Бизде, силердечи, ошо ичинде отуруп алып, эки жака көрүнүп. Силердин туалетке мындай кирип, анан мынтип чыгып кетет. Кай балдер. Динар Курманалиев. Борончу Кудайбергенов. Рахмат, рахмат. Боке, мунуну жоготпоң. Эртең 3үнөн баштап Ошто концерт коебуз го. Жана айтып атпайбы, силер көзүңөр ачып кетет экен силердин деп. Ушу гүлдү көтөрүп аласыз, как освежительдин ордуна коюп турасыз. Же сага бербейинби? Турмушка чыкканда ыргытасың да. Жок. Эми мындай болуп калды, Тынар. Тынар, кечирип коесуң. Рахмат сизге. Тынар, бир сөз. Азыр менин могу жерде бир эжекем отурат, ушул эжекем таарынып калды окшойт, ошону айтып коеюн. Мен бул тамашанын акырына чейин чыдабай калды окшойт бул эжебиз. Себеби дегенде, мен жана Оштогу тил маселеси боюнча айтып атсам, аябай ачуусу келип, жанындагыларды жакалап, бирөөнү сүзүп да ийди окшойт. Себеби бул мындай биз айтышып атканда, бири бирибизге неме кылып, атайын мен бул Тынарды уят кылайын деп же Тынар мени уят кылайын деп айтып аткан жери жок. Биз ошол Өзүңүз тийиштиңиз, мен деле айтып койдум. Атайын ушул кыргыз бойдон калыш керек, кыргыз ансыз деле бирөөнүн сөзүн сүйлөп, бирөөнүн кийимин кийип, бирөөнүн каада салты менен жашап кетип атабыз. Ошон үчүн дайыма өзүбүздүн тилибиз бар, динибиз бар, кыргыз деген өзүбүздүн үрп адатыбыз бар, каада салтыбыз бар. Ошон үчүн бир тууган болуп, түндүк түштүк болбостон, ар бир жерде кемчилик бар. Ошол кемчиликти биз дайыма тамаша жолу менен айтат экенбиз. Ойлонуп калса экен, ошону түздөсө экен деп аракет кылат экенбиз. Борончу агай туура нерсени айтты. Бул жерден кимге кандай тийди, ким кандай мындай түшүнүктө калды, билбейбиз. Бирок чыны кудайы, Борончу байкебиз айтмакчы, кыргыз болгондон кийин кыргыздын каада салты менен мени хам, сени хам деген сөздү сыртка коюп, мени дагы, сени дагы деп. Экинчиден, көпчүлүк жаштарыбыз бир деле, мен бир боке кечинде тамаша иретинде айтып кеттик, аракты мындай чекеге коюп эле, арактан эч кимибиздин атабыз өлгөн эмес. Кыргыз кымыз ичип деле рахат алып келген. Ушул араң көбөйө албай аткан кыргызды арак менен кырып албай, кыргыз болуп туулгандан кийин кыргыздын каны менен жашап, кыргыздын салты менен өлөлү. Бар болуңуздар, Тынар. Борончу Кудайбергенов.